Жер жоқ айдағанға. Жерім алдырып едім дейді. Кубаттуу саз учурунда ошондогу колхоздун механикалык паркын чейрек кылым жетектенген Бекболот Чеңелбеков айыл чарба техникаларына өтө аяр мамиле жасайт. Бул сапаты бүгүнкү рынок экономикасынын шарттарында пайдасы тийип, өзү негиздеген Бекболот кооперативинде элет турмушуна эң керектүү трактор, сеялка, тырмо, комбайн бар. Мындай саламжалдуулугу кичим экени Тогуз Тороо районунун Кара Суу калктуу пункталардын эгүү жана чаап жиноо жумуштарынын өз мөөнөтүндө бүтүшүнө өбөлгө. Акыркы жылдары айылдаштары жүгөрү аянттын көбөйгөндөн ага эсептелген комбайнда сатып алган. Бирок ал да аздык кылгандыктан кошумча жабдуулар менен толуктоого туура келди. Бұл жүгөргө серке болбойт экен, мурун самбедерка жасаганбыз, ал болбойт экен. Ана кара быйыл Токтогулдан 100 миңге мотоциклет алып келдик. Быйыл жакшы, элдин баардыгы септирип атат. Бул жүгөрүнү аймак кылып чогуу айдалса жакшы болмок, анан азыр эл көне албай атат да. Бул жерде деген алчы. Ал эми Абдиназир Бабединов Атай айыл аймагындагы Нур кооперативинин мүчөсү. Буга чейинки жеке чарба жүргүзүүсүнөн күтүлгөндөй натыйжа чыкпагандыктан өзү сыяктуу башкалар менен биригүүнү эп көргөн. Азыр мындай чечимине түгө күнбөйт. Тескерисинче эми бир эле арпа, буудай, чөп менен чектелбестен багбанчылыктын сырларын өздөштүрүүдө. Дегенибиз, жергиликтүү бийлик тарабынан кошумча берилген 20 гектар кайрак жердин 3 гектарын алма багына айландырышкан. Анда бир нече сорттору тажрыйба иретинде өстүрүлүп, ушул күздө алгачкы түшүмү жыйналмакчы. Ошондой эле кооперативде тамчылатып жана жамгырлатып сугаруу жайылтылган. Тамчылатып сугаргандын бир жакшы жери жакшы сиңимдүү болот экен. Ушинтип ар бир жөөккө тамчылатма коебуз. Сууну булактан келет, электрический келип. Жамгырлат да сугарылат. Түшүмдүн бергенин күтөбүз. Ушундайларды көбөйтсө болот. Кичине чыгым керек экен, эми бар ошого кыйналсак да ошону эптеп түптөп алсак, буюрса жакшы болот деген ойдо. Расмий маалыматтарга таянсак, Тогуз Тороодо учурда 23 кооперативдик чарба бар. 3төн 2си башкы басымды чыктуу тойтко жасоо менен райондогу жалпы 3051 гектар айдоо аянттарынын 446 гектарын жүгөрү жана 71-ин сулуу ээлейт. Ошондой эле 1767 гектарына кылкандуу дан эгиндери, 337-сине көп жылдык чөп, калгандарына картошка, жашылча жана май өсүмдүктөрү айдалган. Былтыр биз дагы ушул жаңы чагылып, ушу силоз айдаганбыз. Быйылкы дагы силостун аянтын көбөйтүү максатында быйылкы жылга дагы бир 15 гектарга жакын жерге силоз өсүмдүгүн өстүрүп атабыз. Андан сырткары ушу дыйкандар тарабынан сулуу өсүмдүгү талап болгондуктан ушуну дагы быйылкы жылга бир 70-80 гектар жерге сулуу өсүмдүгүн да өстүрдүк, тоют катары. Чарбачылыктын жаңылыгына түшүп жаткан Тогуз Тороолуктардын минтип чыктуу тоютка өзгөчө маани беришкендери тегин жерден эмес. Себеби алар дыйканчылыкка караганда малчылыкка көбүрөөк ык коюшкандыктан багууларындагы төрткүлүктүн жайыгышы орто семиздиктен түшпөшү кажет. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Тогуз Тороо району.